Барларга салам. Көптөгөн адамдар изоляция убагында өздөрүн кулинариядан табууга аракет кылышты. Анткени бул кимдир бирөөлөр үчүн стрессти басаңдатуу ыкмасы болсо, айрымдары үчүн курч зарылдыкка айланды. Мына ушундай кырдаалда туура эмес тамактанууга өтүп кетүү, рационду бузуп алуу, тамактануу режимин бузуу абдан оңойго турду. Жана анын натыйжасында тамак аш сиңирүү системасында жана башкаларда проблемалардын пайда болуу коркунучу жаралды. Анын үстүнө мына ушул туура тамактануу кыш мезгилинде ден соолукту калыбына кармап туруунун жана иммунитетти бекемдөөнүн негизги ыкмаларынын бири болуп саналат. Сиздин ден соолугуңуз эмнеден көз каранды? Пандемия убагында кандай тамактануу адаттары пайда болду? Бул программада биз сиздер үчүн пандемия убагында жардам бере алчу 5 сунушту чогулттук. Карап көрөлү. Биринчи эле белгилей кетчү нерсе бул тамакты кабыл алуу графиги. Аз-аздан тамак ичүүгө аракет кылыңыз. Башкача айтканда, азыраак порция менен 4-6 жолу тамактануу керек. Ар бир тамактануунун ортосундагы тыныгууну 4 сааттан ашырбаңыз. Так сизге керек болгон графикти тагыраак аныктоо үчүн атайын диетологторго кайрылуу сунушталат. Ал организмдин керектөөлөрүн эске алуу менен сизге тууралап берүүгө жардам берет. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун изилдөөлөрү көргөзгөндөй, Кыргыз Республикасынын чоң калкынын 3/3 бир бөлүгү ашык саламактан жабыркашат. Жана чейлеги семирүүдөн жабыркашат. Ошондуктан диетологтордун сунуштарын аткаруу жана физикалык активдүүлүк туурасында унутпоо абдан маанилүү. Күнүмдүк рационго организм үчүн зарыл болгон бардык азыктандыруучу заттар кириши керек. Майлар, белоктор жана углеводдор. Күн сайын кеминде 400 грамм жашылча жемиштерди керектөө жугуштуу эмес оорулардын өнүгүү коркунучун азайтат жана клетчатканын күн сайын организмге киришин камсыз кылууга жардам берет. Өз рационуңарга жемиштерди, жашылчаларды, буурчактарды, жаңгактарды жана бүтүн дандарды кошкула. Каныккан майлар эмнеде камтылган? Майлуу эттерде, каймак майларда, пальма жана кокос майларында, каймакта, сырларда камтылган. Ал эми пайдасы көбүрөөк каныккан эмес майлар булар балыкта, авокадода, жаңгактарда жана ошондой эле күн карама, соя, рапс жана зайтун майларында болот. Интернетте жеке сиз үчүн рациондо кантип туура санау керектиги туурасында көптөгөн маалыматтар бар. Мындай жөндөмдү адатка айлансаңыз, ал сиз менен түбөлүккө калат жана ден соолугуңузду бекемдейт. Эмнеден баш тартуу керек же жок дегенде керектөөнү азайтуу керек? Кант. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун сунуштарына ылайык, чоңдор тарабынан эркин канттарды оптималдуу керектөө энергияны жалпы керектөөнүн 5%дан кем эмесин түзүшү керек. Бул болжол менен 6 чай кашык кантка шайкеш келет. Эгерде сиз таттуу жегиңиз келсе, анда артыкчылыкты дайыма жаңы жемиштерге берүүңүз туура. Туз. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму тарабынан тузду керектөө боюнча сунушталган ченем күнүнө 5 граммдан кем эмес болушу керек. Мындай деңгээлге жетүү үчүн туз кошулбаган же аз кошулган азыктарга артыкчылык берилиши керек. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматтары боюнча Кыргызстанда тузду керектөө дүйнөдөгү эң бийик болуп саналат. Ал дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму тарабынан сунушталганга караганда 2,5 эсеге жогору. Ошондуктан өз рационуңузда тузду керектөөнү азайтыңыз. Майлуу тамактар. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму энергияны керектөөдөн 30%га кем эмес деңгээлде майларды чектөөнү сунуш кылат. Бул учурда каныккан майлар бул өлчөмдүн 10%дан көп эмесин түзүшү керек. Анан албетте алкоголдук ичимдик. Бул жерде зыяны ачык айкын көрүнүп турат. Сатып алууларды жана аларды даярдоо кезегин пландаштыргыла. Карантиндин убагында ашыкча сатып алуу учурлары байкалат. Буга окшогон паникалуу сатып алуулар каалангыз кесепеттерге алып келиши мүмкүн. Биринчи кезекте үйдө эмне бар экенин карап чыгып, анан сатып алууларды пландаштыргыла. Ошоно менен тамак аш калдыктарынын санын азайтасыз жана башка адамдарды аларга зарыл тамак аштан ажыратпайсыңар. Азыктарды колдонууну пландаштыргыла. Жаңыларды колдонуп баштагыла. Биринчи кезекте жаңы азыктарды жана тез бузулчу тамак ашты колдонгула. Тамактануунун жакшы варианты болуп тондурулган жемиштер жана жашылчалар саналат. Алар көпкө чейин бузулбайт жана аш болуучу граммы боюнча жаңы азыктарга окшош. Тамакты ыргытып жибербеш үчүн калдыктарды тондуруп, андан кийин керектөө керек. Тамак даярдоо учурунда коопсуздук эрежелерин сактагыла. Тамак аш азыктарынын коопсуздугу туура тамактануунун зарыл болгон шарты. Эсиңизде болсун, эң пайдалуу тамак бул коопсуз тамак. Өзү үчүн жана башкалар үчүн тамак даярдоо учурунда гигиенаны сактоо абдан зарыл. Бул азыктардын бузулушунан жана мындан пайда болгон оорулардан качуу үчүн зарыл. Тамакты даярдоодо негизги гигиеналык талаптар: колдор, ашкана жабдыктары жана тамак жасаган жер дайыма таза болуш керек. Чийки азыктар даяр азыктардан өзүнчө жайгашуусу керек. Өзгөчө бул чийки эт жана жаңы азыктарга тийиштүү. Тамак аш азыктары коопсуз температурада сакталышы керек. Суу жана чийки азыктар ишенимдүү булактардан келип турушу керек. Бул негизги 5 сунушту аткаруу менен тамак аш азыктарынан келип чыккан көптөгөн оорулардын алдын алууга болот.
Ушуну менен дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму тарабынан жарыяланган сунуштар туурасында айтып өттүк. Тамактарды даярдоо үчүн керектүү рецепттерди төмөнкү сайттардан таба аласыз. Барыңыздардын тамагыңызда таттуу болсун жана тамактануу алдында сөзсүз кол жууганды унутпаңыздар. Кийинки чыгарыштарда көрүшкөнчө, аривидерчи.